саламатсыздарбы? Эркен тур. Облус аймагында жол кырсыктарынын алдын алууда жол коопсуздугун көзөмөлдөгөн кызматкерлер тынымсыз иш-чараларды өткөрүп турушат. Бул ирет шаар аймагында бак саталышындагы рейд жүргүзүлдү. Алгач сапка тизилип, андан соң район жана шаар аймактарына бөлүштүрүлдү. Жалал Абад облусунун аймагында 2026 жылдын 22 июнунан 30 июнга чейин бак саталышындагы ыкчам иш-чара жүрүп жатат. Ошонун негизинде мас айдоочуларды, одоно түрдө жол эрежелерин бузган айдоочуларды, ошондой эле айдоочулук көлүгү жок автоунаа айдаган айдоочуларды аныктоо максатында иш жүрүп жатат. Рейд учурунда жол эрежесин бузган бир катар айдоочулар аныкталды. Аны менен бирге унаа төлөмдөрү төлөбөй жүргөндөр жана мыйзамсыз унаасын караңгылаткандар дагы кезигип, унаалары айып короого киргизилип жатты. Жалпы бак саталышында рейдтик иш-чаранын негизинде жогорудагы айдоочу токтотулган учурда автоунаанын төлөнбөгөн айып пулдары жана мыйзамсыз караңгатылган алдыңкы каптал айнектеринин негизинде машина айып короого келди. Азыр айдоочуга тиешелүү протоколдор түзүлүп, мыйзам чегинде жоопко тартылат. Ошонун негизинде биз жалпы ушу бизде жаткан көрүүчүлөрдөн жана Жалал Абад шаарынын тургундарынан, Жалал Абад шаарынын конокторунан суранып кетебиз. Мыйзамды так сактап, эгер терезелерди караңгылатайын десеңиздер, анда тиешелүү органдан атайын макулдашуу уруксатын алып туруп, анан ошонун негизинде караңгылатсаңыздар. Эскерте кетсек, азыр жол эрежеси боюнча мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилген. Мындан улам мас абалында унаа башкарган айдоочулар 80 000 сом өлчөмүндө айып төлөп, 2 жылга айдоочулук укугунан ажырайт. Азыркы учурда Барпусейил көчөсүнөн Жебе Матис үлгүсүнө автоунаа кармалды. Айдоочусу айдоого укугу жок болуп, айдоочулук көлүгү жок башкарып жүргөн. Ошол себептен азыр айыпкорго алып кирдик автоунаасын. Укук бузуулар кодексинин 184 беренеси боюнча протокол түзүлүп, чаралар көрүлдү. Бул жолку өткөрүлгөн бак саталышындагы рейд учурунда жалпы 447 протокол түзүлдү. Анын ичинен документи жок унаа башкарган 14, карама каршы тилкеге чыккан 36, 12 мас айдоочу аныкталса, унаасын мыйзамсыз караңгылаткан 4, ал эми ылдамдыкты ашырган 78 айдоочуга протоколдор түзүлүп, 51 унаа айып короого токтотулду. Нара Жапарова, Манас Назаров, Манас шаары.